депутаттын убадасы, саясатчынын арманы, ишкердин ийгилиги, меценаттын кайрымдуулугу, дипломаттын миссиясы, маданият өкүлүнүн өнөрү, илимпоздун табылгасы, спорт чеберинин титулу. Коомчулукка атагы чыккан каармандар менен ар жума күнү саат 16:00 баарын сүйлөшөбүз программасы. Саламатсыздарбы кадырман угармандар жана бизди 24 ТВ Facebook аркылуу көрүп жаткан көрөрмандар, эфирде баарын сүйлөшөбүз программасы. Аны мен Орозгүл Арстанова алып барам. Биздин бүгүнкү конок, конокторубуз эки конок келген. Алар журналист ЛТР телеканалынын мурунку директору Шайырбек Абдрахман мырза жана Жогорку Кеңештин пресс кызматынын мурунку жетекчиси журналист Ибрайым Нуракын уулу студияга кош келипсиздер. Мурункулар. Кечиресиздер, Ибрайым Нуракын уулу. Ушул биздин студияга кош келипсиздер дагы бир жолу. Анан сиздер жакында эле ушул президенттик шайлоодо, шайлоонун үгүт учурунда өзүнчө сиздердин журналисттик тандем шайлоого башкача бир шаң кошту. Анан бул тандемди негизи эми башында сиздер Садык Шернияз мырзанын мындайча айтканда таанытуу иштерин жасап жүрдүңүздөр, бирок ал киши президенттик болгон талапкерлигин алгандан кийин анан ушул маданий очокто кайра маектерди улантабыз деп чечтиңиздер. Муну идея кимге келди? Анан эмне үчүн керек деп ойлодуңуздар? Шайырбек мырзага келген. Айтып берсеңиз, көздүн ортосунда мен эле акылдуумун да дегендей. Жок, өзү мындай сүйлөшүп отуруп Ибрайым экөөбүз ушуну кеңештик. Бул баягы биздин журналистик бизди ошол пиар компаниядан кийин баардык бир топ штабтарга чакыра баштады. Ибрагимди өзүнчө чакырып, мен дагы бир топтор чакырышып, ушул баягы биздин пиар иштерибизге жардам берсеңер депчи. Анан эми биз экөөбүз бир жумушту аткаргандан кийин анан кайра дагы башка жактарды мындай бир бүгүн эле бирөөнү сүйлөп атып, сөзүн сүйлөп атып, кийин дагы башка бирөөнүн сөзүн сүйлөш биздин мындай жан дүйнөбүзгө жаккан жок. Анан экөөбүз ошол очоктун маңдайында сүйлөшүп отуруп кел, андан көрө бир атуулдук парсыбызды бир аткаралы. Биз ошол азыр реклама кымбат, пиар кымбат, ал эми элибизде болсо баягы кымбатчылыктын айынан программаларын жеткире албай, угуза албай калышы мүмкүн катышуучулар. Анткени акча кимде бар, кимде жок экени бизге белгилүү да. Ким төлөй алат өзүнүн пиар иштерине же болбосо рекламасына, ким төлөй албайт экенин дагы билип турабыз. Бул жерде баягы беш кол тең эмес болду да негизи эле. Анан Ибрайым экөөбүз ошол жардам берели, биз өзүбүздүн атуулдук парызыбызды аткаралы, анан ошол бекер ар бир кандидатты чакырып аларга эфир берели, колубуздан келишинче аудиториябыздын жетишинче деп ушул планды алдык да, анан экөөбүз ошондон баштап иштеп баштадык да. Эми менин оюмча ошол долбоор ийгиликтүү болду деп эсептейм. Себеби дегенде ошо сизге окшош көптөгөн кесиптештерибиз айтып атат, ошол президенттик өнөктүктү, баардыгынын программаларын, ой пикирлерин, кандай адам экенин, сапатын баардыгын ачып бере алдыңыздар деп ар түрдүү баягы курч суроолорду берип деп пикирлер түштү ошо кесиптештерден, саясатчылардан. Андан кийин ошол баягы жыйынтыктап айтканда биз өзүбүздүн максатыбызга жеттик деп ойлойм да. Ал эми эмне үчүн ошол социалдык тармак аркылуу эле чыктык, башка телеканалдар аркылуу чыксак болбойт беле, ошону эле башка жерден жасасак болбойт беле деп деген да суроо туулду. Анан кийин мындай болуп калды да, ошол саясатка кызыккан, ошол саясатчыларга кызыккан адамдардын баардыгы азыркы учурда айыл болобу, тоо болобу, шаар болобу, баардыгы эле ошол социалдык тармакка кирип, ошол YouTube, Facebook жана башка социалдык тармактарга кирип ошондон билүүгө көнүп келатыптыр биздин коомчу. Анан баягы мурдагыдай салттуу телеканалдарды ачып алып көрүп, программаны белгилеп коюп көрүп, ошондой азайып бараткандай да. Анан керектүү адамдар ошол түз эфир учурунда дагы, түз эфирден кийин дагы ошондой көрүп алууга мүмкүнчүлүк алат экен да. Мисалы кээ бир саясатчылар менен ошол түз эфир жүргүзүп атканда бир жарым сааттык эле кылып аттык, атайын убакытты созбойлу деп. Мисалы ошол түз эфир учурунда 4000-5000 адам көрө турган болсо, эртеси күнү же болбосо бир аптанын ичинде ал 20000-30000 көрүүчүгө жетип атты да, алды бир 40000ге чейин жетип атты Шайырбек мырза. Демек баягы эле элдерге да бул ыңгайлуу экен. Жумуш кылып аткан болсо жумуштан кийин деле көрүп коет, эртеси күнү деле көрүп коет. Бул социалдык тармактын
мүмкүнчүлүгү ушул абдан чоң экен да. Келечекте биз балким бул нерсени дагы өнүктүрсө болот деген ойго келип турабыз. Анан ушул сиздердин маданий очоктогу маектериңиздер шайлоонун үгүт иштери бир аз ортолоп калганда башталды. Ошентсе да канча мындай талапкер менен маектешкенге жетиштиңиздер, анан ошолордун арасынан өзгөчөлөнгөнү кайсы болду сиздер үчүн? Ибрагим айтсын, анан мен айтайын. Бул жерде рончактысы менен маектештик. Көптөрү дагы бир 5-6 келе албай калды, себеби региондордо иштеп калышты, убактыларын чыгара албай калды. Ошондуктан байланыштуу келе албай калды. Анан негизги талапкер Садыр Жапаровко дагы биз мүмкүнчүлүк бердик, бирок албетте анын пиары күчтүү болду, баннерлери, телеканалдарда реклама жетиштүү болду. Региондордогу жолугушуулар дагы балким мага дагы бир кошумча андай платформанын кереги жок деп ойлосо керек, келген жок да. Бирок жалпы жонунан биз негизги жанагы жогоруда айткандай көздөгөн максатыбызга жеттик. Баардыгы келип берди, көпчүлүгү айтайын дегенчи. Анан ошонун ичинен мисалы биз мурда сыртынан кана баалап жүргөндөрдү биз журналист катары деле сыртынан эле мындай болжолу менен бул багыттагы же болбосо мынал партиядан же болбошо бул саясатчыны ээрчип жүргөн саясатчы деген пикирдеги адамдар мындай биз үчүн ачылыш болду. Мисалы Бактыбек Калмаматов, ошол эле Мыктыбек Арстанбек дагы биз Мыктыбек Арстанбекти такыр эле саясатчы эмес деп ойлочубуз. Бирок анда деле бир ошо саясий мындай тажрыйба өнүгүп келаттыр. Ошонун ичинде мына Клара Сорункулова биз үчүн, Элдар Абакиров ушул сыяктуу, анан Улукбек Кочкоров мисалы мындан бир 5 жыл мурда депутат болуп бүткөндөн кийин анан кийин мындай саясатчы катары, президенттикке аттанган саясатчы катары ал башкача эле да. Азыр өкмөттө иштеп келгенден кийин Улукбек Кочкоров жаңы ачылыш болду да. Биз үчүн ал жаңы тепкичке жеткен саясатчы деп мындай ошондой пикир калды да. Мына ушул сыяктуу көп эле саясатчылар болду да. Биз чын эле булар өнүгүп атыптыр, чын эле ошол биздин жаш саясатчылар тажрыйбасы артып келе жатыптыр, көрөнгөсү артып келе жатыптыр, көп мындай нерселерге көз жетип ошол президенттик кызматка болобу, депутаттыкпы, министрликпи же өкмөт башчылыкпы ошого бышып жетилип келе жатыптыр деген талапкерлер болду арасынан. Эми ар бир талапкердин өзүнүн кичинекей болсо дагы өзгөчөлүгү бар экендигин биз баягы көрсөтүүнүн жүрүшүндө байкап отурдук. Азыр Ибрагим досум айтып кетмекчи, ар бирин мындай чакырып эфирге чейин сүйлөшүп, эфирден кийин сүйлөшүп, биз тааныбаган, биз мурда байкабаган жактарын билип аттык да. Мен үчүн ушул мындай ушул кандидат ачылыш болду деп айткым келбейт, анткени ар биринде бирөөсүндө баягы курч мүнөз бар экен, бирөөсүндө эрдик бар экен, бирөөсү аябай такшалган, бышкан ою пикири бар экен, ал эми бирөөсүндө болсо мындай бир келечекке болгон пландары бар экен. Анын баарысы эми алардын сөзүнүн текстинин мазмунунда жатат да. Мунун баарын анализдеп кийин Ибрагим экөөбүз дагы, демек бул кийинкиге мындай максат кылып атыптыр, демек бул жак тармакка аракет кылып атыптыр дегендей бир анализдеп аттык. Негизи мындай учубуз куру эмес экен, учубуз куру эмес болгону биз эми ушундай лидерлердин мындай көп болгонун үмүт этишибиз керек да кудайданчы. Анткени канчалык лидерлер көп болсо, канчалык мыктылар көп болсо элибиздин ичинде, элибиздин негизи эле биздин мамлекеттин сапаты ошончолук жакшы болот деп ойлойбуз. Анан ошол талапкерлердин ичинен дагы бир белгилеп кое турган нерсе, Адахан Мадумаровдо дагы бир аз өзгөрүү болуптур. Себеби дегенде мурда журналисттер менен маектешкенде ал киши баягы суроого менен жооп берип, анан кийин шылдыңдап ошондой бир нерселерге жол берчү да. Азыр Адахан Мадумаров кадимкидей токтоо, канчалык курч суроолор ошол көрөрмандар тарабынан берилбесин, журналисттер тарабынан берилбесин, ошолордун баардыгын көтөрүп туура түшүнүп жооп берип кете берген жагы менен абдан мындай өзгөргөнүн байкадык. Анан Адахан Мадумаровдун чынында эле аудиториясы абдан чоң экен. Биз маектешкенде суроолор дагы миңдеп түштү. Биз суроолорду мындай үлгүрүп жазганга үлгүрбөй аттык да. Анан кийин көрөрмандар дагы абдан көп болду. Адахан Мадумаровдун чынында эле шайлоочулар эмес, аны угайын деген
анын сөзүнө балким баа берген жана сындай тургандар дагы көп болду да. Анан эң көп ошол фейктер дагы Адахан Мадумаровго көбүрөөк чогулду. Себеби дегенде ошол аты жөнү туура эмес жазылган, сүрөтү жок адамдар чыгып алып абдан катуу жаман сөздөрдү айтып атышты, жазып атышты дегенде. Мадумаровдун мындайча айтканда аудиториясы бардык тарабынан көп экен да. Анан кызыгуу дагы абдан чоң экен. Биз ойлогонбуз баягы улуу муундагы саясатчыларга жаштар, коомчулук кызыкпайт эле калды го деп ойлогонбуз да. Бирок тескерисинче. Адыхан Мадумаровдон мисалында биз көрдүк. Келген кандидаттарына кызыгыптыр да. Келген талапкерлердин ичинен ушул Улукбек Кочкоровдун, Клара Соронкулова эжекебиздин, андан сырткары Абдул Сегизбаев мырзанын, ошол эле Адыхан Мадумаровдун аудиториясы абдан мындай бир кызуу, жандуу болду дагы. Анан абдан бир көрүүчүлөр дагы мындай кызыгуу менен, анан жанагы Ибрагим айтмакчы, фейктер дагы кызыгуу менен аябай мамиле кылышты. Өздөрүнүн колдоочулары дагы аябай аракет жасашты. Бирок эң мобилдүү мындай бир өзүн аябай ушул телеге дагы, башка жака дагы мындай бир эмне деп коет муну, заманбап жүргөнүн арасынан мага Равшан Жээнбековдуку жакты да. Анын өзүнүн биздин телевиденийлер колдоно элек, колдонууга али мындай аралаша элек аппаратуралары менен келип, ошол жерден түз эфирге чыгарып, өзү да кызыгып, анан өзү дагы мындай пост жазып, роликтерди чыгарып, биз менен кошулуп баягы видеосун чыгарып, анан фейсбукка ыргытып, анын баарысынчы мындай бир активдүүлүгүн көрсөтө алды да. Мен ушунусу менен ошол кишинин баягы мындай бир замандын агымынан калбаган медийный дагы адам экен деп эсептеп калдым да. Анан биз үчүн эң опурталдуу талапкерлер да болду. Анын ичинде мына ошонун Абдул Сегизбаевди айтат элем да. Анткени ал абдан ошол интервьюга олуттуу карады, анан кийин даярданып атканын биз түшүнүп аттык. Анан кийин келгенде эле мындай бир пачка документтер менен келди. Анан кийин сүйлөп атканда дагы абдан бир курч фактыларды, бир өзүнүн пикирине окшош фактылар, чындыкка дал келеби, келбейби деген суроолор бизде да турду. Анан кийин кээ бир нерселерди мындай бир ачык эле айтып атты. Биз таң калып ошол жерден баягы бомба жарылат дегендердин баардыгы ошол жерде болуп, анан биз улам улам эскертип аттыбыз да, урматтуу көрөрмандарыбыз. Бул кандидат айтып аткан нерселердин баардыгы үгүт компаниясынын негизинде айтылып атат. Булардын баардыгы документ менен тастыкталганын биз кепилдик бере албайбыз. Бул айтып аткан сөздөрүнө талапкер өзү гана жооп берет деп улам улам эскертип аттык да. Анткени чынында эле ал жерде ошол сыяктуу баягы чындыкка дал келеби, келбейби, аны баягы сот же болбосо тергөө органдары териштире турган нерселер айтылып кетти да. Абдан көп маалыматтар айтылып кетти. Ушул жерден суроо да, КТРКда болгон теледебаттардага дагы сындар көп болду. Ушул айрыкча сиз айткан айрым кандидаттардын билдирүүлөрүнөн улам, анан айрыкча акыркы экинчи раундунда көп сын келди. Анан ошол КТРКдагы дебаттардын жүрүшүндө мүчүлүштүктөр көп кеткен үчүн НДИ эл аралык уюму дагы алар менен кызматташууну токтоттук деп жарыялады бүгүн. Анан негизи ушул сиздер бул жаатта өз ишинин мыкты адиси катары теледебаттарды бир эле мамлекеттик канал эмес, мисалы сиздер сыяктуу жеке канал, жеке адамдардын мисалы YouTube канал болобу же Facebook баракчасы болобу, жеке телеканалдарга берүү убагы келип жетти деп ойлойсуздарбы? Эми бул жерде бир эле ушул биз КТРКны карап отурабыз дагы, анан КТРК ушундай кылды, КТРК мындай кылды деген бир мындай сөздөрдү сүйлөгөндү жакшы көрөбүз. Негизи ким кой дейт? Эгерде ар бир канал өзүнүн дебатынын форматын ар кандай кылып жасаса. Азыр YouTube каналдар бар. Азыр жеке мына Ибрагим Өкөсовго окшогон бир топ адамдардын өздөрүнүн деле Facebook'та баракчалары бар. Азыр баягы эки замандын мындай тогошкон жери да биздин өлкөдө айрыкча. Анткени жаңы форматка, маалыматты алуунун жаңы тепкичине биз элибиз чыгып кетти. Ал эми айрыкча журналисттер өзүбүз аны байкабай калган учурларыбыз болуп турду. Анткени муну эмне үчүн айтып атам? Азыр сиз мисалы үчүн канча күндөн бери телевизор көрө элексиз? Көрбөйсүз. Ибрагимден сурасам деле ошону айтышы мүмкүн, өзүнө керектүүнү көрсө көрөт, көрбөсө жок, мен деле ошондой. Анткени азыр
телевидение жана башка тармактардын бир баягы гезит артка жылып кеткендей, телевидение да ошондой баягы артка жылып баштады дагы. Биринчи номерге социалдык тармактар, YouTube каналдар, интернет булактары чыга баштады да. Мына ушул нерсеге биз көңүл бурушубуз керек жана кийинки шайлоолордо муну сөзсүз түрдө сиз айтмакчы эске алып баягы шайлоо тиги борбордук шайлоо комитети дагы ошол жеке булактарга, социалдык тармактарга мындай ошолорду да регистрацияга алып, ошолор менен дагы баягы кызматташууга өтүшүбүз керек деп эсептейм. Анткени кечээ жаңы шайланган президент Садыр Жапаров мырза дагы айтып атпайбы, мынча WhatsApp группа түздүм, момундай кылдым, эл менен сүйлөштүм депчи. Негизи эле ушул бул тармак азыркы замандын баягы орусча айтканда тренди деп коет да. Ушул тармакты биз мындай көз жашында калтырбашыбыз керек. Негизи КТРК ошол теледебаттарды аябай жогорку деңгээлде алып барса деле сындар айтылмак. Анткени КТРКнын мамлекет тарабынан каржылангандан кийин эми аны ошол өкмөт көзөмөлдөйт, мамлекеттик органдар көзөмөлдөйт деген имиджи эч качан өзгөрбөйт. Бул мындан кийин деле боло берет, буга чейин деле боло берген да. Анан кийин эгер биз муну өзгөртө турган болсок, биз ошондой чынында эле бир жакшы дебаттарды, жакшы бир ошондой талкууну уюштуралы деп келечекте ошондой пландай турган болсок, анда жанагыл борбордук шайлоо комиссиясынан ошол аккредитациядан өткөн телеканалдардын баардыгы дебаттарды бирдей түз эфирде көрсөтүүгө мүмкүнчүлүк алса келечекте. Анан аны алып бара турган ошол алып баруучулар чын эле бир каналдан эмес, сырттан нейтралдуу чет өлкөдөн келеби же болбосо ошондой бир кандайдыр бир контракт менен келип алып бара турган болсо баардыгына, мисалы КТРКны алып барса айтат башка каналдарчы, НТС айтат мисалы, эмнеге биз КТРКнын алып баруучусун биз көрсөтүшүбүз керек деп. Андай эмес, бир нейтралдуу жерде, нейтралдуу студияда нейтралдуу журналисттер эч кимге кошулбаган ошондойлор алып бара турган болсо келечекте андай талаш талкуу болбойт деп мындай деле сунуш кылсак болот да. Мисалы үчүн борбордук шайлоо комиссиясы өзү эгер ошол дебаттарга мындай кызыктар болсо бир өзүнчө аянтчада баардык талапкерлер үчүн дебат уюштурса болот. Муну аны баардык телевиденийлер, баягы мамлекеттик телевиденийлер мыйзам чегинде аларга убакыт берилет да, ошол мамлекеттик телевиденийлер ошол жерден түз эфирден алып берүүгө неге болбосун. Биз КТРге тапшырма беребиз, алар колунан келишинче жасап атат да. Алар ошол декларациясын жасап атат, анын ичинде канча деген эмгек бар, канча деген адамдар иштеп атат ошол жерде. Анан алар өздөрүнүн форматын жасады да, анан калганыбыз сынап карап отурабыз. Андай болсо тиги нейтралдуу бир площадкага өткөрөлү ошондойду. Баягы көз карандысыз, эч жакта баягы эч кандай кызыкчылыгы көздөбөгөн журналисттер барып ошол жерден суроолорду берсин, дебат уюштурулсун, ошол продукцияны баардык телекомпаниялар берсин. Мындай дагы сунушту айтса болот да негизи. Анан мисалы сиздер деле бир телефондун жардамы менен Facebookка ушул түз эфирге чыгып, мындайча айтканда аудитория топтодуңуздар, анан ошол эле кандидаттарга мүмкүнчүлүк бердиңиздер. Анан бул аудиторияны дагы кеңейтейин деген оюңуздар барбы? Анан ушул сиздердин тандемиңиздерге кызыгып турам да, дагы уланам. Анан бирок сиздерде Instagramда катталуучуларыңыздар аз экен, анан YouTube'та менин билгенден каналыңыздар жок. Ушул башка соц тармактарга да кирейин деген оюңуздар барбы? Менин YouTube'da каналым бар. Ошо парламентаризм сабактары деп мурда буга чейин телепередача алып барып жүрчүм. Талкуу ошол передачаларды алып барган өзүмдүн каналым бар. Аны мен азырынча иштете элекмин, бирок улантып кетсем болот. Instagram'da болсо эми ал жактан дагы азыр жаңыдан мурда мисалы ишиме байланыштуу убакыт жок эле. Азыр убакыт бар, Instagram'ga да аракет кылып атам. Ал эми Facebook'ta болсо мен активдүү элемин, Facebook'ta менин ошо көрүүчүлөрүм көп. Анан келечекте уланат болуш керек да. Сиздин берген суроонун мен төркүнүн түшүнүп турам. Алдыда экөөңүздөрдүн ушул проект уланабы дегенди айтып атасыз. Биз бул боюнча Ибрагим экөөбүз өткөндө да жолугуп бир топ мындай кеңешип кескенбиз. Менчи бул проектини биз мындай
жарым жолго таштап койбой, Улан Таус деген азырынча көздө тең жакшы пикирлерибиз бар. Мунун форматын биз дагы карап чыгып, анткени бир кайталанган нерсе кийинкиде кайталанса ал көрүүчүлөрдү тажатышы мүмкүн, же болбосо чыгармачылык өсүү токтоп калышы мүмкүн. Ошондуктан биз мунун форматындагы карап көрүп, анан буйруса бир мындай чогуу бир проекттин үстүндө иштешебиз деп эсептеп ойлоп атабыз азыр. Анан Шайырбек мырза, сиз жогоруда айтып кеттиңиз, эми биз бир талапкерге иштегенден кийин анан башка талапкерге менен кызматташкыбыз келген жок, анан ошол маданий очокту уланталы деп чечтик деп айттыңыз. Анан ушундан улам суроо, Ибрайым мырза, сизге мисалы бизде чындап айрыкча мындай бийлик кандидаты же бийликтен болгон талапкер менен иштешкен журналисттерге көп сын айтылат, бирок ошол шайлоо өнөктүгү негизи эле журналисттер үчүн азыр Кыргызстанда мындай кошумча каражат табуунун бир булагы болуп калды. Анан ушул көп сын айтылат. Ушул чет өлкөдө иштеген тажрыйбаңыз бар сиздин. Чет өлкөдө мисалы журналист менен саясатчылардын мамилеси кандай түзүлгөн? Анан ушул шайлоо учурунда алар кандай мамиледе болушат? Анан ушундай кызматташтыктары кандай? Нейтралдуу. Чет өлкөдө мисалы өзүн сыйлаган телеканалдар, газеталар, алар болсо шайлоо өнөктүгүндө рекламанын негизинде ошол мисалы паласа болобу, эфирдик убакыт, ролик болобу, аны кадимкидей эле сатат. Баардык эле телеканалдар ошондой да, ролик ошондой кылып сатат. Ал эми журналист өзү иштеп берейин десе, ал ошол телекомпаниядан чыгып алып туруп иштесе болот. Контракт. Яр компанияда контракт түзүп иштесе болот да. Бирок ошол газетада же болбосо басылма же агенттикте иштеп туруп бир партиянын же болбосо бир саясатчынын таламын талашып ошонун пиар компаниясын жүргүзүүгө эми олуттуу медиа компанияларда ал тыюу салынат албетте. Эми бул жерде ошол эле кайсы бир мамлекеттик телекомпанияда иштеп туруп мамлекеттин баягы кайсы бир лидерге же болбосо кайсы бир баягы ошол боло турган лидерге мындай ыңгайлуу шарттарды түзүп анан башкасына ыңгайсыз шарттарды түзүп деген нерсе албетте бул жакшы этикага туура келбеген нерсе журналистикадачы. Биз муну дагы бара бара бул нерсени дагы жоебуз деген ишенимим бар. Кыргызстанда бул нерсе да жоюлат, анткени баарыбыз ошол ар бирине нейтралдуу мындай түз көз карашта ар бирине жарандык укугунан колдонууга шарт түзүп беришибиз керек болот. Ал эми калган мисалы ошол пиар компаниясы мисалы үчүн болбосо эркин жеке менчиктеги же болбосо өзү жүргөн журналисттер эмне үчүн атайын мындай келишимдик нерседе келишим баада келишим менен контракт түзүп иштесе албетте болот. Ал журналисттин эмгеги төлөнүш керек, анын идеясы бааланыш керек, анын бир ошол саясатчы менен экөөнүн ортосундагы келишим аркылуу жумушун жүргүзө берсе бул кайра ошол журналист калк үчүн жакшы эмеспи? Анан ушул шайлоо өнөктүк учурунда жана сиз дагы айтып кеттиңиз, айрым талапкерлердин фейктери да көп экен, колдоочулары да көп экен депчи, фейк маалымат, фейктер дагы мындай комментарий жазып атышты деп. Анан негизи эле ушул шайлоодо коомдук пикирди бурууда айрыкча могул акыркы эки шайлоодо фейктердин көбөйгөнү байкалды. Анан эми фейктерге каршы күрөшүүнүн бир жолу бул медиа сабаттуулукту арттыруу деп эксперттер айтып эле келет. Анан ушул журналисттерде эмне жетишпей турат калктын медиа сабаттуулугун арттырууда? Эми бул өтө татаал суроо, себеби дегенде фейк деген бул жалпы коомго таасир берип атпайбы? Анан журналисттер ошол эле социалдык тармактын колдонуучулары же болбосо ошол туура эмес кетип калган маалыматтарды текшерип анан туура берип анан кийин ошол ушул журналистке ишенебиз же ушул медиага гана ишенебиз деген коомдо мындай бир жактуу пикир жок да. Кээде мисалы жөнөкөй эле бүгүн эле ачылган бир сайт же болбосо бүгүн эле чыга калган бир блогерге деле ишенип эл кетип калып атат да. Анан журналист үчүн эң татаал ушул да, баягы туура эмес маалыматты туура жака буруу, туура деп оңдоо. Кээ бир учурда журналисттер өздөрү ошондой жалган маалыматты чыгарып коюп атышат да. Анан кийин коом ошондой жалганды
uşaktı, anan canandayı bir sensasyalı bir sözdördü, zagalovoktordu, anan jardı, anan giyin, bombaladı, anan giyin, daha uş siyaktı, it kıldı, tez gör degenderdi, jurnalistler özdörü kaldap, jurnalistlerin bir bölügü gayra tez kersinçe mınday, koğumdu medya sabattuulukka, tura malumatka göndürbestön gayra tez kersinçe oşol tura emes jakta erçip ketip kaldı da, bir jurnalistikanın bir katmarıç. Бирок эми бул мындай учурдан өтүш керек. Себеби ошол сөз эркиндиги өнүккөн өлкөлөрдө деле ушундай учурлар, сары кесиптерге ишенген учурлар болгон да. Мисалы жанагы энолоо жөнүндө материалдар деле ошол эле Америкада, Европада бир учурларда демеле газеталардын эң өтүмдүү материалдары болгон да. Демек ошол энолоого ишенип аткандан кийин ошол коом биздин коом деле азыр ошондой болуп атат да. Азыр деле биздин коом ошол энолоого ишенгенде кээ бир жөнөлкөй эле нерселерге ишенип баланча түкүнчө көз ачык айтырды. Сиздин баамыңызда биз бул этаптан канча вакытта өтүп кетишибиз мүмкүн? Эми менин оюмча азыркы абалыбызга караганда көптө өтөт окшойбуз. Себеби дегенде канча аракет кылса деле болбойт да. Мына канча жылдан бери биз ушак менен эле жашап келатабыз. 2000-чи жылдан бери ошондой да. Мен мына парламентте иштеп калдым. Мисалы 120 депутатка мындай жаман имидж берип коюшту да. 120 депутат бул чынында эле элдин эң кыйындары алар. Бизнес жагынан болсун, башка жагынан болсун, ошол бир региондон келген болсун, чынында эле кыйындар. Алар жөн жерден ал жерге түшүп мындай случайный мындай жөн эле бир келип калган адам жок ал жерде. Бүт бардыгы ошол бир саясий күрөштүн артынан бирөөлөргө бирөөлөр жагынабы же мамиле түзөбү же акча салабы шылып бир кайсы бир кадамдын артынан үйүнө жатып албастан бул адамдар аракет кылып ошол парламентке келип ошондой кылган адамдар да. Анан бирок буларды мындай туура эмес имидж берип, булар иштебейт экен, булар мал экен, булар жөнүндө эрчип жүрөт экен, анан булар мындай экен деп эле ошого имиджди ошо журналисттер берди, саясатчылардын өздөрү берди. Анан кийин карасаң азыр депутат деп айткандан көптөр уялат чынында элечи. Бирок эгер ичинен карасаңыз ошол парламенттин ичинде мен алардын 5 жыл иштедим да. Сырттан андай күлгөнү менен ичинде алардын иши олуттуу эле да. Ичинде ошол эң сүйлөбөйт, эң мындай оозуна суу толтуруп алган анан балык депутат дегендин кылган ишин жөнөкөй мисалы мен же бир башка бирөө кыла албайт да. Анткени анын иши ошо көрүнбөй атат да. Ошол жалган жалаанын артынан жанагындай туура эмес маалымат бергендин артынан ошондой болуп атат да. Анан бул депутаттар дагы өздөрү дагы ошол маалыматтын күчүн маалымат менен иштөө, коммуникация, эл менен тыгыз иштеп өзүн көрсөтүү жагында билбей атат да. Мыкты журналист менен, адискөй журналист менен, туура мындай калыс журналист менен калыс эмес журналисттерди өздөрү да айрый албай атат да. Өздөрү да жанагындай бир ушакчы же болбосо бир оомо журналисттер менен иштешип кетет. Анан ошондон ары имиджин да жоготуп алат да. Анан баягы саясатчылар дагы, коом дагы ошол эң бизде аябай мыкты журналисттер абдан көп да, адискөй журналисттер көп. Ошол адискөй журналисттерди таппай, көрбөй, баалабай атат да. Мен ошону айтат элем. Менин ушул суроого мындай пикирим бар да. Адамдар бир нерсени баягы жаңы келгенде ажиотаж сыяктуу кабылдай берет. Анан бара-бара сапатка өтө баштайт да. Мисалы 90-жылдагы биздин элдин баягы керектөөчү бир буюм тайымдарды алуудагы сабаты менен азыркы сабаты башка да. Алар тандайт, сапаттуусун алат, мыктысын алат. Анан мурда арзанына кызыгып алса, азыр сапатына кызыгып алган заманга жетип келе атпайбызбы? Ошол сыяктуу эле биздин саясий чөйрөдө дагы маалыматтын арзаны өтүп отуруп, арзан өтүп отуруп, анан баягы сапаттуусун элибиз тандоого мындай жетише баштайт да. Мен 10 жыл деп айтпайм, анткени быйыл эле элибиз мына биздин угармандарыбыз, көрөрмандарыбыз сапаттуу маалымат менен сапатсыз маалыматтын мындай айырмасын көргөнгө жетишип калды да бир тобучу. Мисалы жанагы тез окуу, мынт тигинт дегендерди башында окуп атышчу, алардын подписчиктери көбөйүп атчу. Азыр тез окуу, анан мынтип салды, тигинтип салды дегендин баарына мындай жылмаюу менен мамиле жасай баштады. Демек баягы табит тандоо сапатка
өтө баштады да. Ушул нерсе акырындап жылып олтурат. Ал эми азыр Ибрагим айткандай, ошол саясатчылардын маалыматты жайылтууда дагы өздөрүнүн мурдагы психологиясы бар болчу. Арзан болсо, бирөөнү жумшап койсом, барып туруп аткарып анан чыгарып койсо деген ою бар болчу. Саясатчылар дагы сапаттуу журналистикага мындай баасы эмес, сапатына карап иш кыла турган учур келди да. Ал сапаттуу нерсе кымбат болот албетте. Мына ушул нерселердин баарысы акырындап бизде келатат да. Мурдагы мисалы үчүн тиги досум журналист эле ошого эле чыгарта калалы, бул таанышым бул жерде иштейт эле ошонун камерасын алып келе калалы дебей калды саясатчылар. Алар билди да, бир эки жолу чыккандан кийин анын баягы орусча айтканда обратный эффектиси бар. Маалымат элге жетет, анан элден кайра ошол маалыматка реакция келет. Ошондуктан баягы маалыматты керектөөчүлөр дагы, маалымат жасоочулар дагы сандан сапатка өтө башташат да. Эми мына быйылдан баштап мен байкап атам, мисалы сандан болбосо жанагындай ачкы кырык куу сүрөн маалыматтарга караганда сапаттуу медиа борборлорго, сапаттуу маалыматтарга көбүрөөк көңүл бура башташты. Эми бул жерден дагы бир кошумчалап коеюн. Мына Садыр Жапаров аябай ушул азыркы саясатчыларга бир чоң үлгү көрсөтүп кетти. Себеби мен мына парламентте иштедим да, көптөгөн депутаттарды, министрлерди, өкмөт мүчөлөрүн же болбошо башка саясатчы болом деген адамдарды бир коомдогу болуп аткан окуяларга, саясий окуяларга керек болсо ошол пикирин айттырыш кыйын да өтөчү. Журналисттер абдан кыйналат. Алар минтип бааланып атышып, анан баргысы келбей атып, араң барып ушундай кылышат да. Сүйлөр сүйлөмөксөн болупчу. Анан өтө маанилүү сүйлөй турган учурда мындай башым кумга катып алышат да, мындайча айткандачы. Ал эми Садыр Жапаров болсо айтпадыбы жана Вести КЖ сайтына берген интервьюсундачы, мына WhatsApp группаларды түзгөнмүн, эл менен социалдык тармактар аркылуу байланышып турганмын, пикиримди айтып турганмын депчи. Мына мындан кийин бир нерсени ушу саясатчылар Садыр Жапаровдон үйрөнүш керек болуп калды. Мисалы ушулардын арасында Балбак агабыз дагы мындай өзү жарандар менен мындай түз байланышат, ачык. Мына бүгүн эртең менен эле кайсы бир базарда жүргөнүн көрдүм. Мурда мисалы кандай болчу эле, шаардын жетекчилиги бир базарды бузатмыш деген биринчи имиш кетчү эле. Ал анан ал имишке элдин реакциясы чыгып, Ош базарынын же болбосо кайсы бир базарынын тегерегинде иш таштоо же болбосо башталчу эле. Ал эми Балбак агабыз кандай кылып атат, биздин шаардын жетекчиси? Ал эртең менен акимди, замын, өзүнүн орун басарларды кошуп алып туруп, базарды кыдырып, анан элдин сатуучулар менен жолугуп жүрөт да. Бүгүн көрдүм ошону. Айтып атат, ушул жерди биз жылуулайбыз, силердин буюм тайым сатканыңарга биз шарт түзөбүз, бирок тартипке келтиребиз десе, ошол жерде сатуучу пикетке чыкмак түгүл, ушул жакшы болбодубу, рахмат деп калып атат да. Демек маалыматты жеткирүүнү саясатчы өзү дагы колго алыш керек да. Мисалы үчүн баягы өзүнүн ишинен мурун маалыматы чыгып, анан ал маалыматка обратный бир реакция келип, ызы чуу болуп, анан кийин жок, мен муну кылайын дедим эле да деп айтканда кеч болуп калып атпайбы? Анын үстүнө эл дагы азыр ушул маалымат менен жашап калган. Биринчи жакшы сапаттуу маалыматты жеткириш керек, анан элде дагы ал маалыматты туура кабылдоо болуш керек, анан ар бир лидердин, ар бир саясатчынын иши алга жылат деп мен айтпасам дагы мына Балбак агабыз тастыктап турат. Ошо Ибрагим беке, сиз айтып атпайсызбы, мындай саясатчылардан бир пикир алуу журналисттер үчүн кыйынга турат деп, анан сиз ушул жогорку кеңештин маалымат кызматын жетектегенден бери ушу жетектеп жүргөнүңүздө мындай жогору парламентти маалыматка ачык кылганга аябай аракет жасадыңыз. Мисалы ошол эле жана хайп болуп кеткен, же болбосо мындай талкууга калган депутаттардан дароо өзүңүз кирип, мындайча айтканда калыс суроолоруңузду бери, ошол эле мисалы бул жакта биз бер журналисттер бергиси келген суроо
суроонун баарын берип, ага түшүндүрмө берип, дароо YouTube каналыңыздарга жүктөп аттыңыздар. Анан ушул мен байкаганымдан акыркы 2 жылда саясатчынын көпчүлүгү СММ команда жалдап баштады, бардыгы Facebook'тан, Instagram'дан аккаунт ачып баштады, айрымдары YouTube'тан кадимкидей аудитория топтоп каналдар бар. Демек сиз ушул мындай себепчи болдум, сиз себепчи болдуңуз окшойт ушуну ачык болгонго. Себепчи эмес, бул боюнча биз иштедик да. Биз эгер кухнянын аркы жагында нерсени айтып кое турган болсок, биз депутаттарга кадимкидей тренинг өттүк. Ар бир депутатты чакырып алып, күнүгө 1 саат, 2 саат ар бир депутат, бир 40-50 депутатты ошондой тренингден өткөрдүк да. Журналисттер менен жолугушуу, социалдык тармактарда кантип иштеш керек, журналисттер менен кантип иштеш керек, журналист акча сураса кантип иштеш керек, журналист эгер туура эмес маалымат чыгарса кантип иштеш керек, эгер журналист телефондон сизге кыйкырса кантиш керек, журналист менен эгер мындай жана сөгүшүп кете турган болсоңуз, катуу конфликтке бара турган болсоңуз, ошол учурларда кандай кылыш керек деген нерселердин бардыгынан биз 60'a жакын депутатты ошондой тренингден өткөргөнбүз да. Эми муну биз ачык айткан эмеспиз. Анан ошондон кийин депутаттардын баардыгы түшүнө баштады. Бул ачыктык мындай керек турбайбы депчи. Ошондон кийин ачык чыга баштады да. Анан кийин аларды өткөрүп койгондон кийин калган 60 депутат өздөрүнөн өздөрү тартылып келе баштады да. Мындай коркпой калды журналисттен. Мындай саясатчы мындай экен да, журналист дегенде корко берет экен. Ушулар бирөөнүн адамы, ушул журналисттин артында, ушул медианын артында ким бар, атайын заказ менден интервью алдырып атабы деген бир чоочулоо бар экен да. Ошондон улам көп саясатчылар мындай бекинип алат экен да. Анан биз эч бир медианын артында эч ким жок. Бул журналист өз эле иштейт, ал деле адам. Аны менен сүйлөшсө болот, минтип сүйлөсөңүз сизди жакшы позитив жагынан чыгарат. Сиз журналистти пайдаланышыңыз керек. Журналист сизди пайдаланбаш керек, сиз өзүңүздү ачып бериш үчүн, эмгегиңизди көрсөтүш үчүн пайдаланыңыз. Анан кийин шайлоо учурунда биздин баягы саясатчылар тиги өнөктүк башталганда эле кампания жүргүзөт эмеспи? Мына ушул бир көптөгөн саясатчыларчы тилекке каршы ошентип ойлойт да. Мына парламенттик шайлоо башталганда эле ошо мен өзүмдү рекламалашым керек, же президенттик шайлоо башталганда эле өзүмдү рекламалашым. Андай эмес, урматтуу саясатчылар. Күнүгө мына бүгүн эгер сиз мындан 20 жылдан кийин президент болом десеңиз, сиз бүгүн журналисттер чакырган жерге барып, коомчулук кызыккан суроолорго жооп берип, ар бир медиа, кичинекей, чоң, майда дебей, ар бир медиа менен бүгүн тыгыз иштешип баштасаңыз, сиз 20 жылдан кийин депутат болосуз, министр болосуз же президент болосуз да. А эгер мен 20 жылдан кийин бир айда эле ошону пайдалана коем, акча төгөм десеңиз, анда сизге миллиондогон акчалар керек болуп калыш ыктымал да. А сиз бекер эле өзүңүздү рекламалап, азыр көрсөтүп, ошол мисалы саясий карьераңызды медиа менен жүргүзүңүз деп айтмак элем. Дагы бир кошумча да буга. Мынау баягы массалык маалымат каражаттарында эркин өзүнүн оюн эркин эч нерседен коркпой үркпөй айтуу үчүн эл билбей кала турган жумуштарды жасабаш керек да. Ушуну мен ушул жумушту жасап коюп, анан кийин эч ким билбей калат деген жумуштарды азыраак жасаш керек же жасабаш керек да. Ошол учурда анан өзүн эркин коркпой үркпөй кайсы журналист келсе дагы мындай чыгып жай баракат өзүн алып жүрө алат да. Анан качып аткан айрым саясатчылардын баягы эң эле диагнозу ушул да. Паланча кылган жумушумду ушул журналист суроо берип чукуп алса экен деген элечи. Ошондуктан келечектин саясатчыларына жана алдыда өздөрүнүн кийинки шайлоолорго катыша турган саясатчыларга дагы бир журналисттер менен иштешүүдөгү бир сунуш да. Бизде кызыктай ошол Шайырбек мырзанын айтканына кошумчалай кетейин. Садык Шернияз менен биз бир айга жакын иштешпедикпи? Ошондо биз ишти баштаганда биз дал ушул Шайырбек мырза айткан нерсеге ошол бир эле сурообуз болду да. Биз Садык Шернияздан сурадык. Сиздин артыңызда уяла турган, кийин сууруп чыгып бизди уят кыла турган нерсе барбы же жокпу? Ошону айтыңыз депчи. Бардыгы. Бизнесиңиз болобу, эмне болот? Бүт бардыгын айтыңыз деп анан биз ошону мындай ачык сүйлөшүп алып, жок мен таптазам, мен мындай ачык сүйлөй алам дегенден кийин анан биз иштеше баштадык да. Эмне үчүн Садык Шернияз менен биз коркпой иштештик? Анткени ал адамдын артында шакмары жок да. Ал күнүгө айта берет, ага канча мындай жанагындай фейктер, ушактар жабышпайт да.
айтылат да, бирок жабышпай койду да, эч жабышпай койду. Мына пансионатта бар экен, тигинси бар экен, мунусу бар экен деп ар нерсени чыгарды. Мына бул деген мындай бай экен деди, биз үйүн көрсөттүк. Мындай экен деди, тиги кийимин көрсөттүк, мына кийими 3000-4000 сомдук эле шапкеси бар депчи. Мисалы ошондой кылып биз аны көрсөтө алдык да. Ошондуктан Шайырбек айткан, мырза айткан нерсе эң маанилүү нерсе да. Эгер сиз саясатчы болом десеңиз, артыңызда ошол шахмарыңыз болбош керек да. А эгер шахмарыңыз бар, бир шектүү иштериңиз бар, бирок саясатчы болуп калгандан кийин, анда өтө сизге өтө кыйын болот. Анда албетте сиз ошондон кандай десем, мыйзамдуу түрдө акталып, же болбосо ошондой бир кээде мындай кечирим сурап коюш да туура да. Мисалы, туура эмес бир иш кылып койсоңуз, мен моундай ишти жаштыгым менен кылып алды элем, кечирип койгула. Мен ошону кылып алганмын деп эле айтып туруп, андан кийин кеткен бул эң туура. Орусча айтканда искренность керек. Ошол керек да. Анан кийин дагы бир нерсе айтып коюп турган нерсе болду. Ошол чынында эле бул шайлоо өнөктүгүндө ошол Садык Шернияз, Садыр Жапаров, анан кийин Адахан Мадумаровдор, булар өтө ачык иштеди да, ачык. Бактыбек Калмаматов ушул сыяктуу ачык иштегендер да болду да. Анан көп мындай чыга албагандар да болду. Ошон үчүн бул ошондой шайлоо өнөктүгү учурунда эле эмес, урматтуу саясатчы. Кээ бир саясатчыларды ушу президенттик шайлоо башталды дегенде эле угуп калдык да, саясатчы экенин да ошондо угуп калдык. Андай эмес, эртерээк эле баштап эле, эртерээк эле журналисттерге өзүнүн көз караштарын билдирип, күнүгө интервьюларды берип, күнүгө коомдук окуялар боюнча пикирлерин билдирип турса, саясатчылар да өсөт да. Менимче ушул журналистика менен коммуникация, өзү коммуникация бул саясатчылардын мектеби да, Шакен. Бир эле ушул Шакен, бул ошондой да. Саясатта эмес, бир эле соодада эмес, бир эле базарга барып бирдеме сатып, кийим кече сатып алууда эмес, бардык тармактарда биз сандан сапатка өтүп баратабыз. Кудайдын кулагы сүйүнсүн. Мен ушул нерсеге бөркүмдө ишенем. Мына кийинки парламентте мындан жаман болот деген прогноздор бар, кийин мындай деген кайка баратабыз дегендер бар. Бирок биз мунун баарын көрүшүбүз керек да. Анткени биз сапат деген эмне экенин билишибиз керек. Сапат деген эмне экенин билиш үчүн жаман нерсени дагы, сапатсыз нерсени дагы билишибиз керек, көрүшүбүз керек да. Азна, демек биз ошону көрүп атабыз. Учурда көрдүк, көрүп келдик. Азыр мурдагыдай баягы бир жерге барып эле аябай популярдуу бир сөздү сүйлөп койсо, элдин баары колдоп кеткен заман бүттү. Алда өтүп баратат. Анан кийин фейктерди аябай көп кылып армияны жыйнап алып туруп, ал маалыматтык айдыңды толук ээлеп алган заманга деле өтүп баратат да. Ошонун баары өтөт. Анан сапаттуу ал деген эмне? Интеллектуалдык деңгээли, ошол Ибрагим айткан өзүнүн тазалыгы жана саясий принципиалдуулугу, көз карашы. Мисалы, баягынын агасы депутатка коятыптыр, жүр жардам берели деген заманда бүтөт да. Анын кайсы көз караш, консерваторбы, демократпы, либералистпи, либертаристпи, кайсы көз карашты карманат, ошол көз карашын качантан баштап карманып келатат. Же болбосо бир туруп парламенттик деп атып эле болбосо курултайга өтүп кеттиби дегендей элдер анын принциптерине карата, анын интеллектуалдык деңгээлине, анын саясатчы сапатына, саясий эркине жана эрдигине жараша тандала баштайт да. А ошонун баарысын сапаттуу медиа элге жеткирип берет да. Ушул нерсеге Кудай буйурса менимче баратабыз. Анан Ибрайым мырза жана айтып кеттиңиз го, саясатчылар журналисттерден коркуп калышкан депчи. Анан ошол коркуп калышына эмне себепчи болгон? Анан негизи саясатчыларга кеңештерди айтып кеттиңиздер, ал эми журналисттерге эмне кеңеш айтат элеңиздер ошентип саясатчыларды коркутпастан мындай ачык кызматташуу үчүн? Эми журналисттер негизи кеңешке муктаж эмес да. Бирок журналисттерге бир кеңеш айтат элем да. Мисалы баягы сыртынан томурчуп эле кээ бир мынул мындай эле сабаты жок эле депутат, же болбосо ушундай болбогон эле бир министр, же болбосо ушундай деп бул сүйлөбөгөн деп эле мындай такыр эле элдин катарынан чыгарып койбостон, ошол сүйлөбөгөн депутатты, министрди сүйлөтө турган жабык саясатчыны ача турган бул журналисттер да. Ошолордун ар биринин өзүнүн бир ыгы болот да. Айтайын деген ичиндеги бышып жетилген идеясы болот,
özünün bağıtı olot da. Misalı geber saçılar var, jalan oşol ekonomika jönde sülögüsü gelet. Geberöler bu sosyaldık masiler jönde, geberöler только маданият жөнүндө сүйлөшкүсү келет да. Башка теманы билбейт дагы, алар ошол боюнча терең билими жок да. Саясатчылар ошо өзүнүн предметин, өзүнүн эмне билет, кандай тажрыйбасы бар, ошол жагын биле турган мындай багытын гана ошону ошого тереңирээк кирип туруп, журналистика ошо биринчи саясатчыны ачып бере турган болсо, анан кийин алардын ишенимине жетишет да. Биринчи дароо эле саясатчы менен мына журналисттерге кеңешим да, дароо эле саясатчы менен маектешүүнү конфликттен баштабаш керек да. Баланча саясатчы мындай болуп калыптыр дегенде эле анан саламатсызбы, мен баланча компаниядамын, атым мындай деп тааныштырып баштабай, ага чейин белгилүү саясатчыларды чечүүчү негизги саясатчылардын баардыгы менен ага чейин контактылар түзүп, ага чейин алардын ички дүйнөсүн, тажрыйбасын баардыгын ачып коюп, ошолор менен байланыш куруп турган болсо, оор учурларда ал саясатчылар журналисттерге ишенип ачылып берет да. А болбосо жанагындай бир оор учур болуп калат, саясатчынын оор учуру болуп калат. Ошондой учурда чынында эле саясатчы жабылып алат да. Бир дагы журналистке ишенбей, бир дагы саясатчыга ишенбей, өзүнүн коллегаларына да ишенбей эле минтип калтырап титиреп эле баардыгы ошондой бир мындай бир кандайдыр бир оорукчан абалга туш болуп калат да. Ошондой учурда журналист биринчи барып ишенимине татып, аны туура түшүнүп, анан кийин анын позициясына кирип туруп, анан кийин ачып берсе жакшы болот да. Менде ошондой окуя болгон өзүчү. Бир саясатчы чынында эле аябай мындай өттө мындай бир мындай өлүм алдында кыйналып турган учурда, ошол мен анын ишенимине кирип биринчи, анан кийин анын эмесин ачып, анан кийин аны туура позитивный максатта коомчулукка көрсөткөн бир учур болгон да. Анан ошондо байкап калгам да, анан ошол саясатчы кийин эң мыкты саясатчылардын бири болуп келди да, мындай элге кызмат кылган. Бул жерде мындай Ибрагим аяп сүйлөп атпайбы? Негизи эле массалык маалымат каражаты деле бул рынок. А рыноктун баягы Адам Смит деген мыкты илим бир адам алым айтмакчы, рыноктун көрүнбөгөн колу бар бардык жерде. Саясатта дагы, базарда дагы, ушул массалык маалымат медиа тармагында да бул рынок. Рыноктун көрүнбөгөн колу ар бир журналисти анын сапатына жараша өзүнүн ордун таап берип коет. Ошондуктан ошол рыноктагы өзүнүн сапатын, өзүнүн рейтингин, өзүнүн баягы брендин кармаш керек ар бир журналист. Мен эмне жасап атам? Мен сапаттуу буюм жасап атамбы? Бул менин жасап аткан, өндүрүп аткан продукциям өтөбү же өтпөйбү? Ушул нерсеге анан биз кандай болгондо жакшысын жасайбыз деп күндө ал өзү менен өзү иштеш керек болот да. Бул ошону баарыбыз жасайбыз да. Ошондой эле бул нерсе журналистикада тиешелүү, бул нерсе баягы саясатчыга да тиешелүү, бул нерсе баарыбыз коомчулуктун баарысына тиешелүү. Ушул коомчулукта рынок бар жерде, демек рыноктун ошол базардын көрүнбөгөн колу ар кимдин өзүнүн ордун таап берсе болот да. Ушул нерседе биз бекем мындай чыйрак жүрүшүбүз керек. Бизге бөлүнгөн убакыт аз калыптыр. Ушул акыркы суроодон болсун, бизге келген конокторубуздан көбүнчө мындай акыркы окуган китебиңиз же кайсы китепти окуп атасыз деп сурачубуз. Анан сиздерге китеп жазуу оюңуздарда барбы? Анан эгер китеп жазадым десеңиздер, эмне жазмаксыздар, эмненен баштамаксыздар? Кыска кыска жооп берип койсоңуздар. Мен чынында эле китеп жазсамбы деген ой келип турат, бирок ага убакыт чынында эле азыр анан тажрыйба да керек окшойт да. Мисалы мен эми өзүңдүн башыңан өткөн нерселерди жазасың да дайымчы. Азыр мисалы саясат жөнүндө жазайын десеңиз эч ким окубайт, саясатка эч ким кызыкпайт деле да, бирок кийин кызыгып калышы ыктымал да. Анан кийин ошол журналисттерге ылайыктуу бир ошондой бир китеп жазсамбы деген оюм бар өзүмдүн көптөн бери, бышып жетилип калды.
Анан балким биз бул Шайырбек мырза экөөбүз жана проектилерибизди улантып кете турган болсок, албетте ошол китеп жазуу, журналисттерге пайдалуу китеп жазуу боюнча ишибиз болот деп ойлойм да. Менин оюмча жазышыбыз керек да. Билген тажрыйбабызды топтогон тажрыйбалардын баардыгын бир китеп кылып койсо зыян тийбейт. Шайырбек мырза. Мен эми кандай китеп жазат элем деген планымды айтпай эле коёюн. Айткым келбейт. Ал эми мындай планым бар. Ал эми окуган китебим болсо, мен аудио форматта уктум. Жакында эле Эрик Бёрн деген психологтун транзактный анализ деген эмгегин угуп чыктым. Мындай бир топ жакшы өзүм үчүн ачылыштарды, мындай бир пайдалуу нерселерди алдым. Ал эми ошол жанагы китеп жазуу ар бир баягы журналисттин өзүнүн көксөгөнү, албетте муну үчүн эмгек кылыш керек, муну үчүн дагы деле талбай эмгектене беришибиз керек. Албетте бул нерсе биздин пландарыбызда бар деп айтсам жаңылышпайм. Силерге чоң рахмат, убактыңыздарды бөлүп келгениңиздер үчүн. Кадырман угармандар, биз ушуну менен баарын сүйлөшөбүз программасын жыйынтыктайбыз. Бүгүн биздин конокторубуз журналист, ЛТР телеканалынын мурунку директору Шайырбек Абдрахман жана Жогорку Кеңештин пресс кызматынын мурунку жетекчиси журналист Ибрайым Нуракын уулу болду. Ал эми берүүнү мен Орозгүл Арстанов алып бардым. Саламатта калыңыздар. Депутаттын убадасы, саясатчынын арманы, ишкердин ийгилиги, меценаттын кайрымдуулугу, дипломаттын миссиясы, маданият өкүлүнүн өнөрү, илимпоздун табылгасы, спорт чеберинин титулу, коомчулукка атагы чыккан каармандар менен ар жума күнү саат 16:00 баарын сүйлөшөбүз программасы.